Урматтуу кесиптештер, кайрага чыгайлы. Ориентир мына заправка. Заправканын аркасынан өтө чоң суу түшкөн. Мына Ош Бишкек жолу азыр учурда толук токтогон, жабылды. Машиналар өтө албайт. Асфальт жол көрүнбөйт. Тон ал жерде бир ушул жерден, заправкадан 200 метрдей жерде 3-4 машина токтоп калган, же нары, же бери өтө албайт. Жол жабылган толугу менен. Одон наркысы Өзгөндөн Ошко карап кетип аткан тарабы мына. О, алдыдагы машинанын алды примерно ошо суу улуу. Жол көрүнбөйт. Жол көрүнбөйт. Машиналар ошол 3, 4, 5 машина өтө албай туруп калган, калганы мына. Ош Бишкек жолу пока толугу менен жабык болуп атат азыркы учурда. Суу көп, суу токтобой атат. Улуулангандан улууланып атат. Азырынча маалымат ушул. 18 май 2022 жыл. Саат 19:19 өтүптүр.